Саламатсыздарбы, үмүт программасы кайрадан эфирде, студияда мен Бегайым Садыкова. Аскердик кызмат өтөөнүн шарттары, күзгү аскердик чакыруунун жыйынтыгы кандай болуп жатат деген өңүттү бүгүн талкуу жүргүзөбүз. Студиянын коноктору Ош шаардык аскер комиссариатынын жетекчисинин орун басары Райымбердиев Каныбек Мамасалиевич жана гвардиянын майору 02626 аскер бөлүгүнүн кадрлар бөлүмүнүн башчысы Кыдыралиев Алтынбек Талайбековичтер келген. Саламатсыздарбы. Алгач эле маселе эмне жөнүндө болот, тереңирээк түшүнүү үчүн биздин кабарлар бөлүмүнөн атайын материал жасашкан, азыр көңүлүңүздөрдү ошого бурсак, андан кийин баштайбыз. Мен кооптуу деп эсептебейм, себеп менин уже уулум барып кызматты өтөп келди. Аз демесине баардыгы жакшы, кудайга шүгүр. Обязательно бул ар бир жарандын эмне дейбиз, милдети, анан мындай жарандык парызы, милдети. Туура эле пикирде карайм, армияга барган жакшы болот уул бала үчүнчү, эли жерин коргоп андай чыңалып келет да. Мындайча айтканда бардык нерсеге даяр болуп пышып ата эненин кадырын да билип келет да. Ар бир мырза жигит барыш керек деп ойлойм. Анткени бул мекен чегин коргоо биздин жаштардын милдети. Ар дайым коргоп мекен чегин коргогонго барыш керек. Армияга барганга негизинен жакшы карайм, себеби мамлекетти сактоо үчүн мамлекеттик кызматкер эмес, өзүбүз дагы даяр болушубуз керек да. Мен Куда халаса барам, азыр окуудам, окуп бүтсө барабыз. Андай ал адамдын өзүнөн менен кызгоч. Адам өзү чыдаш керек да, бир кыйынчылыкка, жакшы жамандыкка. Андан эгер чыдай турган болсо, барып өтөт. Адамдар барып эле келип атпайбы? Аскердик кызмат өтөөнүн шарттары, күзгү аскердик чакыруунун жыйынтыгы кандай болуп жатат деген өңүттү бүгүнкү талкуубузга Ош шаардык аскер комиссариатынын жетекчисинин орун басары Райымбердиев Каныбек Мамасалиевич жана гвардиянын майору 02626 аскер бөлүгүнүн кадрлар бөлүмүнүн башчысы Кыдыралиев Алтынбек Талайбековичтер. Алгач эле суроо экөөңүздөргө тең. Аскер кызматына кимдер чакырылууда жана алдыга коюлган план 3000ден ашуун кыргызстандыктар же болбосо жигиттер аскерге чакырылат деген план коюлган экен. Ошол кандай аткарылды? Каныбек мырза, сиз баштасаңыз. Саламатсыздарбы. Күзгү аскерлик чакырууга 18 жашка толгон балдар чакырылат. Ден соолугу таза, үй бүлөлүк шарты жакшы болуш керек. Биз күзгү тапшырма коюлган тапшырманы бүт баары менен толук аткардык. Аскерге баруучулардын барган жарандар көп, азыр калуучулар бүт баары ошол өздөрү келип арыздарын жазып медициналык кароодон өтүп ден соолугун текшерилип анан аскер бөлүктөргө жөнөтүп беребиз. Бир күзгү чакырылууда жыйынтыгы кандай болду? Ошондо канча адам чакырылды болжол менен? Болжол менен эми 3000ге жакын аскер Кыргызстан боюнча. Ош шаарында? Ош шаарында 100ден ашык. 130 бала чакырылды аскерге кызматка. Алтынбек мырза, сиз айтсаңыз, мына контракттык негизинде күзгү аскерге чакыруу кандайдыр бир таасир этеби контракттык кызматка? Контракттык кызматка алар эч кандай таасир этпейт. Алар мөөнөттүү аскер кызматкерлери. Контракттык кызмат алардын саны көбөйбөйбү же контракт менен кызмат кылам дегендердин саны көбөйөбү күзгү чакыруудан кийин? Чакыруудан кийин булар бир жылдык мөөнөттүү аскер бир жылдык белгиленген мөөнөтүн өтөп бүткөндөн кийин контракт кызматка калчулар аз, саны көп. Ошолордун арасынан ошо менен контракт түзүп, 3 жылга контракт түзүп, ошолор ошо контракттердин санын көбөйтөт да алар. Ошолордун ичине кошулат. Каныбек мырза, сиз айтсаңыз, мына болочок аскер кызматкерлер медициналык кароодон өтүшөт да. Азыркы медициналык комиссиянын мурдагыга салыштырмалуу кандай өзгөчөлүктөрү бар? Же болбосо медициналык кароодо өтүүнүн кандайдыр бир мурдагыга салыштырмалуу өзгөчөлүктөрү, белгилери барбы? Белгилери бизде аскерге чакырылуучу балдар биринчи шаардык медициналык кароодон өтөт. Андан ден соолугу таза деп чыккандан кийин областтык медициналык кароодон өтөт. Өтүп анан ден соолугу таза балдар гана аскердик кызматка чакырылат. Ошондо медициналык комиссияда кандай врачтар отурат? Медициналык кызматкерлер отурат? Медициналык эми атап кетсем, лор врач, психиатр, невропатолог, хирург,
дерматолог, бүт бар жок врачтар. Бүт кайсы жерде неме болсо, ошол бүт барын текшерип, рентгенден өтүшөт, флюоро тартышып, экиги тарттырып, бүт бар жогун текшертип, анан аскердик кызматка чакырылат. Мурдагыдан, мурдагы медициналык кароодон азыркы медициналык кароонун айырмасы барбы? Мурдагы айырмасы мурун эми будан 5-6 жыл мурун ушул шаардык комиссиядан өтүп эле областтык медкомиссиядан өтпөйт эле медициналык кароодончу. Шаардан өтүп андан нары службага барышчу. Азыр областтык кошулду. Областтыкка кошулуп. Бунун кошуунун эмне себеби бар эле? Азыр кандай жыйынтык берет ал? Себеби эми медициналык кароо эми. Шаардык врачтардан өткөндөн кийин, медициналык кароодон өткөндөн кийин областтык медициналык кароодон дагы кайрадан өткөнү бул эми мындай жакшы өтүш керек да, бүт баары ден соолугун текшериш үчүн гана коюлган деп эсептейм. Эки эсе текшерилет экен да. Анда Алтынбек мырза сизге мындай суроо да, жогорку окуу жайларды бүткөндөр азыр кандай кылып жатышат аскердик кызматты? Анан эмне себептен бул суроону берип атам? Анткени мына мурда военный кафедралар болчу, алар азыр жок. Ушу жогорку окуу жайды бүткөндөн кийин алардын кийинки кадамы кандай болуш керек? Жок, бизде азыр жогорку окуу жайды бүтүп келгендер дагы аскердик кызматка келип атат, бир жылга мөөнөттүү. Алар келгенден кийин 10 ай кызмат өтөгөндөн кийин биздин көчүрмөн 1 жылдык окуу жылын көчүрмөнүн планы негизинде булар 1 айлык курс өтүшөт. Курс ошо жогорку окуу жайды бүткөн аскер кызматчыларын өтүп, ал курс бүткөндөн кийин запастагы лейтенант деген аскердик наам менен ошо курсту бүтүп, аскер наамдары ыйгарылып, анан кетишет. Ошол атайын курсту каалаган эле жогорку окуу жайды бүткөндөр тапшырса боло береби, же алардын армияга чакырылуу убактысы келип калгандыгы үчүн өтүш керекпи? Жок, бул жогорку окуу жайды бүтүп, дипломду колуна алгандан кийин анан мөөнөттүү аскер кызматты өтүп туруп, сборго барылат да ошол жыйындарга. Сизде кошумча бар болуш керек. Жогорку окуу жайды бүткөн аскерге чакырылуучу жарандар, биз аны чакырып аскердик бөлүктөргө жөнөтөбүз. Ал жакта 10 ай служба кылгандан кийин жогорку билимдүүлөргө офицердик наам берилет. Андан сырткары азыр 1 айлык службалар бар. Мобилизациялык резерв. Мобилизациялык резерв. Сбор мобилизация. Ага да 50 000 акча төлөп, мамлекетке төлөп, анан 1 ай аскер бөлүктөрүнө жөнөтөбүз, ал жактардан барып службасын өтөп келишет. Кошумчаңыз барбы? Кошумчам ошол эми. Эми суроо экөөңүздөргө тең да. Буга чейин мына биз жана сурамжылоо жүргүзгөндө азыр кооптонбош керек, азыр жөнөтүш керек деген жооптор болду да. Ошондо азыркы биздин армияда дедовщина кандай нукка коюлган? Аны толук жоюу мүмкүнбү же аны көз жумуп койсок өтө береби деген суроодо Алтынбек мырза сиз баштасаңыз. Биздин аскер бөлүктө ал дедовщина азыркы мурункудай деп ойлойм, азыр жок десе да, жок эле деп айтсак болот. Анткени азыр мурункудай 1.5 жылдык служба эмес, 1 жылдык. Ар бир аскер бөлүктөрдө ар бир чакырым ошо бир призыв да, андан башка аралаштырбайбыз. Ошон үчүн күзүндө келишет, күзүндө кетишет, кайра күзүндө жаңы чакырым келет, ошо бири бирине аралашпайт да. Ошо ортосунда келишпестиктер болду. Жооп кетсек, азыр ар бир бул аскер бөлүктөрүндө жатаканада видеолук наблюдениялар, жатаканаларында столовой, бүт бар жок жеринде эч кандай ишенин телефондору жазылып турат, ал жерде андай жок, жоюлду деп эсептейбиз биз азыр. Эми жатаканалары деп калдыңыздар, жашоо шарттары, аскердик кызматты өтөп жаткан биздин балдардын жашоо шарттары кандай болуп атат, тамак аштары кандай болуп атат, ошого дагы токтолуп өтсөңүздөр. Алтынбек мырза, сиз жашоо шарттарды азыркы заманбап, жаткан жери, бүт ушу аскердик кызматты толугу менен өтөөгө коюлган тапшырмаларды аткарууга баары шарттар түзүлгөн. Тамак ашы убагы, кийим кечеси өз убагында берилет, жайкы, кышкы
анан өзүңүздөр да көрүп аткандай көп окуу машыгуулар болуп атат. Аларга ошо мөнөт аскер кызматтары дагы активдүү катышып атышат. Ошого кызыктырып, ошо менен биз армиябызда азыр айтып кеткендей көп армияга келебиз деген жаштар көп да ошо. Ханбек мырза, сиз деле барып жүрсөңүз керек аскер кызмат өтүп жаткан жерлерге. Биз дагы барабыз ал жерде эми. Тамак ашы 3 маал ысык тамак берет. Аны аскерге баласын жөнөткөндөр гана билет. Барып таанышат ошол жерге барып, жатакана столовойуна кирет. Бүт баарын аскерге баласын жөнөткөн адам аскердик жашоону билет деп эсептейм. Анан бул башка жактан уккандар баштагыдай элестетет да, азыр бүт баары жакшы болуп калды. Рахмат чоң. Дагы мындай суроо: эмне себептен аскердик кызмат өтөп жаткандар суицидке барышат деп ойлойсуздар? Анткени мисал келтирсек, 17 ноябрь күнү ошол эле аскердик кызматын өтөп жаткан өзүн өзү өлтүргөн, бир айдын ичинде аскер кызматтагылардын өзүнөн өзү кол салуулар 2 окуя катталыптыр. Ошондо эмне себептен деп ойлойсуздар? Анан азыр ушундай окуяларга, ушундай кадамдарга баруусуна эмне шарт болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Алтынбек мырза, бул азыркы өтүп кеткен суицидтер, алар бул мөнөт аскер кызматкерлердин арасында болгон жок, булар контрактниктер. Алар биздин аскер бөлүктөрүнө азыр өзүнчө тарбия иштерине аябай көңүл бурулган, мындай офицер психологтор бар ар бир аскер бөлүктө. Алар дайыма системдүү түрдө алар менен ар кандай маектешүүлөрдү өтүп турат, психологиялык тесттерден өткөрүп турат. Анан бул суицид болгондор, алар көбүнчөсү өзүнүн ички үй бүлөсүндөгү ар кандай проблемалар, же болбосо өзүнүн аскер кызмат өтөөсүнөн тышкары өзүнүн личный өздүк проблемалар болушу мүмкүн ошолор. Мен ойлойм, буларга Кудайдан келген буйругу, ажалы жетет. Ал эми аскер кызматкеринде дагы аскердик кызмат өтүгөндөр көп, элдин арасында андай нерселер болуп эле атат, бирок алар билинбейт да. Анан аскердик кызматкерлер ушундай болуптур, андай болуптур, эми көп адамдардын арасында болот деп эсептейм да. Эми алар өздөрүнүн проблемасы менен иш кандай алып, командирлер анын бүт баарын карап турганга карап турат, бүт бар жок нерселер окутулат, айтылат. Бирок алар эми өздөрүнүн пешенесинен жазылган буйругу деп эле эсептейм. Рахмат чоң. Биз элдерден келген суроолорго дагы көңүл бурсак, биринчи суроо Ош шаарынын жашоочусунан келиптир. Аскерге чакырылганда кайдан кызмат өтөөмдү өзүм тандасам болобу деген суроо келиптир. Канбек мырза, сизге. Обязательно ал өзү келип, арызын жазып, кайсы жерде службасын өтөөсүн тандаса болот. Кайсы аскер бөлүктө служба тандоосу ал айтса, биздин аскер комиссариаты ошол аскер бөлүккө жөнөтүп беребиз. Биринчиден ал ден соолугу таза болуш керек, үй бүлөлүк шарты жакшы болуш керек, эч кандай тартип бузууларга катышпаган балдар келип өзүнүн каалоосу менен кайсы аскер бөлүгүн кааласа ошол жака жөнөтүп беребиз. Анан жана айтпадыңыздарбы, каалоочулар бардыгы эле кызмат өтөсө болот, бирок ошондой болгон чакта дагы, Алтынбек мырза, суроо сизге да, негизинен алганда мына контрактта кызмат кылат элем деген жарандарга, биздин жигиттерге ушундай кандай сунуш берет элеңиз? Кызматтык контрактта кызмат өтөөнүн кандай жолдору бар? Кызматтык контрактка биз биринчи мөнөт аскер кызматын өтөп бүткөндөр, альтернативный службаны бүткөндөрдү алабыз. Бир айлык сборду моб жыйындары өтүп атпайбы, мобилизациялык, алар бүткөндөрдү ала беребиз. Андагы биз алып атканда ал деле ошол через аскер комиссариаттар аркылуу келишет. Биринчиден алар бизге келет, биз карайбыз, критерийлерин карайбыз, бизде кайсы бош орундар бар аларга ылайыктуу, айдоочулар бар, чоң машина айдаган, жеңил машина, фельдшерлер бар, бухгалтерлер бар, ар кандай кесиптер бар бизде. Ошого ылайыктуу өзүнүн же болбосо билими болсо, билими жок болсо, аларга ылайыктуу дагы кызматтар бар. Бош кызмат орундар болсо, биз кагаз жазып беребиз аскер комиссариатына. Алар аскер комиссариатына барып тийиштүү документтерин чогултуп
медосмотрду өтүшүп анан келишет. Же болбосо өзү жогоруда айтып кеткендей мен өт аскер кызмат бүткөндөн кийин командири алып калам десе аскер кызматчынын көңүлү болсо калам деп алар ошол бойдо ошол эле аскер бөлүктө ошол эле контракт кызматка калып калышат. Мен ошондойлор көп болуп атат. Канек мырза айтсаңыз, мына ден соолугунда кандай чектөөлөр болсо армияга алынбайт. Ден соолугунда көзү көрбөй калышы мүмкүн, кулак укпай калышы мүмкүн, ушундай да. Көп эми анан медиктер билет аны бүт баарынчы. Ички органдар бүт баары аскердик кызмат кылыш үчүн бүт ден соолугу таза болуш керек. Мен айтып кеттим, аскердик кызматка барган балдар, ата энелери мындай сыймыктанса болот да. Себеби ошол баласынын ден соолугун таза кылып 18 жашка толтурган адамдардын балдары гана аскердик кызматка барат. Экинчи суроо, убагында мен үй бүлөмө байланыштуу кызматты өтөй алган эмесмин дейт. Азыр мага военный билет керек. Кантип алсам болот дейт. Бул суроого эгерде аскердик кызмат 18 жаштан 25 жашка чейин чектелет. Андан кийин жанагы мобилизациялык резерв деп айтылат, бир айлык 50 000 төлөп барат. Андан сыртка 25 000 акча төлөйт, мамлекетке төлөп, экинчи категориядагы военный билет алат. А мына 18-25 деген сандар каяктан келип чыккан? Мыйзамда ошентип көрсөтүлгөн. Анык аскердик кызматка 18 жаштан 25 жашка чейин чакырылат да. 25 жаштан өткөндөн кийин аскердик бир жылдык мөөнөттүк аскердик кызматка барганга укугу жок. Альтернативдик кызматка 18 000 сом төлөш керек. Жок. Азыр бул дагы өзгөрдү. Азыр альтернативдик кызмат башта ден соолугуна байланыштуу болчу эле. Азыр коомдук пайдалуу жумуштарга чакырылып атат. 25 000 акча мамлекетке төлөйт, 108 саат коомдук пайдалуу жумуштарды аткарып, аскердик билеттерди алып атат. Ал ден соолугуна байланыштуу эмес, ден соолугу таза балдар. Бирок ошол альтернативный кызматты өткөндөн кийин алар мамлекеттик ишканада иштей албай калышат. Альтернативдик кызматты өткөндөр мамлекеттик иште иштейт, күч органдарында иштебейт деп эсептейбиз. Кийинки суроо анда. Военкоматтын кызматкерлери күч колдонуп военкоматка алып келиши мүмкүнбү деген суроо бар экен. Жок, күч колдонуп алып келбейт мындай. Повестка жазып берет аны. Бир эки жолу эскертет, эскертпесе ошол призыв мезгилинде ички иштер министрлигинин органдары милициялар менен барып алып келгенге алып келишет. Алып келип анан ушунан эле суроо жаралып атат да, эгерде ошол жигит мен кызмат өтөгүм келбей жатат десе, анын эч кандай эмеси мүмкүнчүлүгү жок болсо эмне кылыш керек? Аскердик кызматка баргысы келбесе жанагы айткан альтернативсиз 25 000 акчаны 1,5 жылдын эсебинде төлөп берет. Ошо 1,5 жылдын эсебинде 108 саат коомдук пайдалуу жумуштар, зеленстрой, ош тазалык, квартальный комитет ушул жерлерден иштеп отработкага алып келиш керек. Медициналык кызматтан кароодон өтпөй калдым дейт, аскер кызматына жараксыз болуп чыктым дейт. Бирок мен кызмат өтөгүм келет, эмне кылсам болот деген дагы суроо бар. Эми ден соолугу таза болбосо аскердик кызматка бара албайт. Эч кандай кызматка бара албайт. Анын үчүн балким ден соолугун түзөп анан барсачы. Медициналык ошол бүт баарын болгондон кийин аны врачтар өткөндөн кийин буларга мындай отсрочка берет да, 6 айгачы. 6 айда ошо направление жазып берет. Ошол жер ден соолугун карап оңдотуп 6 айдан кийин келди. 6 айдан кийин кайрадан медициналык карадан өтүп ден соолугу жакшы болгонсо барат. Ден соолугу жакшы болбосо ал жерде кызмат кылыш кыйын. Контракт менен кызмат өтөгүсү келгендер кандай кылса болот, кимге кайрылса болот деген жана суроого жооп берип өттүк кыскача. Бирок азыр дагы кененирээк токтоп өтсөңүз, анткени бизде ошондой суроо бар көрүүчүлөрдөн. Контракт кызмат мен айтып кеткендей ошо мөөнөттүк аскер кызматын обязательно өтүш керек. Же болбосо жана мобилизациялык резерв
кээ бир альтернативдүү службаны кээ бир ден соолуна байланыштуу эмес, үй бүлөсүнө байланыштуу өткөндөр бар. Алар кийин келип медосмотрду кайра өтсө, баары жараса, алар келсе болот, алар келип контракт кызматты өтөсө болот. Контракт кызматка билимдегендерди көп аябай. Азыр биздин аскер бөлүктөрүндө бош орундар бар, келишсе болот. Келип алардагы өзүнчө критериялар бар. Мисалы үчүн өзүнчө атайын даярдалган аскер бөлүктөрүнө спортивный өзүн денеси чыңалган даяр болуш керек аларга. Кыйын медиктер бар, фельдшерлер бар. Ошолорго өзүн келип документтери, аттестаттар, дипломдор болсо, ошолорду кабыл алабыз. Рахмат жон Каныбек мырза, үй бүлөлүү, бирок армияга чакырыла турган уже убагы келип калган болсо, үй бүлө шартына байланыштуу кандай жеңилдетүүлөр бар? Үй бүлөлүк ошо үй бүлөлүк шартына байланыштуу бул. Альтернативдин служба өтөт алар деле. 25 миң эмес 18 миң акча төлөйт мамлекетке. 3 күндүк сбордон өтөт. Алар биринчи категориядагы байын билет алышат. Мындай служба кылды деп. Экинчи категория, биринчи категория деп бөлүнөт бизде аскердик билеттер. Алар күч структураларына кирсе болот, контракттык негизде чакырылса болот. Ошо 1,5 жылдын 18 айдын ичинде 18 миң акчасын төлөйт. 3 күндүк аскер комитетинде окуу болот, алга катышып биринчи категорияда байынбетти алышат. Рахмат чоң. Эми мына биздин болочок армияда кызмат кылуучуларга кандайдыр бир сунушуңуздар же болбосо кандайдыр бир сөзүңүздөр болсо керек. Азыр сиздерге кичинеден убакыт берели, кайрылып кетсеңиздер, андан кийин улантабыз. Каныбек мырза. Мен эсептейм, аскердик кызматта кызмат кылып аткан жигиттерге ал Кыргызстандын келечегин ойлогон патриот жигиттер деп ойлоймун. Аскердик кызматка барып келгенден кийин эч кайсы жумуштан кыйналбайт, турмуштан кыйналбайт. Аларга ийгилик, службаларын жакшы өтүп, ата-энелерин астына аман эсен келишин каалайбыз. Рахмат чоң. Алар бир жылдык служба ар бир эркек жарандын милдети деп ойлойм. Алар келиш керек, бир жылдык кызматтан коркпош керек. Алар көбүнчөсү ошо ар кандай эме коркуп атышпайбы? Кызмат өтөп келген баары аскер кызматчылар менен сүйлөшүп, алар менен кеңеш алса болот. Менин оюмча алар коркпой эле келип, кызматын өтөп, үйрөнүп, жашоо болгон көз караштары өзгөрөт. Ата-энесинин баркын билишет. Ошо жаңы нерселер үйрөнүшөт. Же болбосо жана айтып кеткендей, балким ошол жерден өзүнүн келешегин табат, контрактка калат. Контрактта жүрүп, кийин окууга тапшырса болот. Мисалы үчүн мен өтө аскер кызмат өтөгөндөн кийин 6 айдан кийин жогорку аскердик окуу жайларга салааттарды биз өткөрөбүз. Мындай каалоосу барлар. Жогорку аскерге өтүп, аларга дагы мындай льготалар бар да, кызмат өтүп аткан салааттарга барып офицер болуп келишет. Ушундай аз биздин арабызда офицерлердин арасында бар. Ошо. Келечеги жакшы болот демекчи сизде. Менин оюмча ушундай. Рахмат чоң. Бүгүн биз аскердик кызмат өтөөнүн шарттары, күзгү аскердик чакыруунун жыйынтыгы боюнча сөз кылдык. Студиябыздын коноктору шаардык аскер комиссариатынын жетекчисинин орун басары Райымбердиев Каныбек Мамасалиевич болду жана гвардиянын майору 02-626 аскер бөлүгүнүн кадрлар бөлүмүнүн башчысы Кыдыралиев Алтынбек Талайбековичтер келишти. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздерде кандайдыр бир маселелер болсо, же болбосо биздин программабызга калуу тилектериңиздер болсо, биздин даректерге калтырсаңыздар болот. Студияда мен Бегайым Садыкова болдум. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.